Ак караны ажырата албасаң, шайлоодо сен Жээнбековду шайласаң, шоруң куруп, туш болосуң дагы эле Атамбаев заманына кайрадан. Баш көтөрүп айта албайсың сөзүңдү, митинг кылсаң, оюп алат көзүңдү, жалаа менен Жапаровдой саргайтып, түрмөсүнө тыгып коет өзүңдү. Карызга батып, эртеңки күн балдарың келечекте таппай калат айласын. 25 жыл сатып жешти, тойгон жок, Жээнбековдор жеп бүтүшөт калганын. Эгер эле Бабановду шайласаң, жалганчыны жакшы көрүп тандасаң, суукуйдулар көбөйүшөт өлкөдө, жанын жешип, бирин бири алдаган. Эгер билсең, карыз жаман баарынан. Ажырады канчалар үй жайынан, куруп калды канча үйдүн жаздыгы мына ушул Бабановдун айынан. Кыргызстандын өсүшүнө ишенбейт, бизнес ачты чет өлкөгө бул Бабан. Эми болсо элди сүйүп иштейм дейт, ишенбегин, айткандары бүт жалган. Дүнүйөнү, байлыкты эч бир ойлобогон, адамдыкты баарынан бийик койгон, 30 өлчөп, бир кесип, бул шайлоодо адашпайсың Адаканды шайлап койсоң. Азап берип, элин ойлоп койбогон, жеп жутушуп, бирок эч бир тойбогон, бул бийликти Мадумаров токтотот, анализдеп, акыл калчап ойлосоң. Чайын ичип, арам акча албасак, бийликти ээрчип, малга окшоп баспасак, ушул сапар көзүбүздү чоң ачып, көп ичинен Адаканды тандасак.